Ассалому алейкум, достор! Мындай без вложения, жаныңыздардан бир сом акча кетирбей, ушундай акчаларды таап, сомго айландырып чыгарыңыздар келсе керек баарыңыздардын. Аябай оңой, жаш баланын да колунан келе турган жумуш. Мен сиздерге бүгүнкү видеонун аягына чейин көрүңүздөр, үйрөтөм, кантип иштеп, кантип акча табыш керек. Но реальный акча. Мен азыр ушуну чыгарып, кошелегиме түшкөнүн дагы көрсөтүп берем. Андыктан видеонун аягына чейин мени менен болуңуздар, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Бул менин Телеграм каналым. Ушул Телеграм каналда ушундай иштер баардыгы ушул жака жөнөтүлүп турат. Каттала элек болсоңуздар, описанияда видео аркылуу катталып коюңуздар. Бул жерде жазып койдум, сайттын ссылкасы мына, кантип катталып иштеш керек, мына видеосу. Акчасы бул биржага чыгат деп, биржанын ссылкасын коюп койдум. Анан кантип акча чыгарыш керек, ошонун видеосун тартып, бул жерге жайгаштырып койдум. Анан азыркы учурда бир көйгөй болууда. Кыргызстандан туруп, мисалы, бул сайтка регистрация боло албай калдык. Азыр кандай кылсак болот? Регистрация болуш үчүн могул баскычты басабыз. Мына, VPN Россия дегенди установка кылабыз. Установка кылгандан кийин мына тоголок галочканы басабыз. Галочканы басып иштетебиз. Галочканы басып иштегенден кийин могул жер, могул чоку тарапка белги чыгып калат, VPNдин жангандыгы тууралуу белги чыгып калат. Ошондон кийин гана могу сайтка киребиз. Бул сайтка кирип, бул жерде азыр менде көрсөтпөйт, выход кылып чыккан жери жок, регистрация деп турат. Ошол регистрацияны басып, username түзөсүздөр, лакап ат, андан кийин email түзөсүздөр, кадимки электрондук почта бар. Мына ушул почтаңыздарды жазасыздар. Мына, Gmail почта бар го, ушул почтаны жазасыздар. Анан пароль түзөсүздөр, англисче болуш керек пароль. Алдына ошол паролду кайталап жазабыз, анын алдына өздөрү капча берет. Мисалы, 99650 деген цифраны коюп коет, ошону кайталап жазабыз: 99650. 12346 десе, 12346 деп жазабыз. Андан кийин регистрация дегенди басабыз. Регистрацияны баскандан кийин биздин emailга смс келет. Emailга келген смсти ачабыз. Мисалы, на Марстан мындай смс келет: подтвердить жаса деп. Могул ссылканы басабыз. Регистрация на Марс дейт, мына болуш керек. Кыскасы, могул жерде ушул эмеспи, билбей атам. Неме кыласыздар? Мен 22-июлда катталган экенмин. Ошону басып киресиздер дагы, кайрадан бул сайтка келип, войти деген баскычты басып киресиздер. Электронный почта менен жанагы койгон паролду жазып киресиздер. Андан кийин ушундай кнопка ачылат. Сиздер могу заработать дегенди басасыздар. Бул жерде жакшылап караңыздар. Эгерде сиздер Россияда болсоңуздар, Казакстанда болсоңуздар, видео жүктөсөңүздөр болот. Видео жүктөсөңүздөр, ошол видеого төлөп берет. 10 видео жүктөй аласыздар, 20 рубльдан төлөп берет. Бул 200 рубль болот. Бир күндө 200 рубль 10 видео жүктөп эле тапсаңыздар болот. Бирок Кыргызстанда видео жүктөгөнгө болбойт. Россияда болсоңуздар, видео жүктөсөңүздөр болот. Кандай видеолор? Спорттук видеолор, любой видео боло берет. Анан но за просмотр видео 3 рубльдан төлөп берет. 20 видео көрсөк болот, ошондо 60 рубль иштейбиз просмотр үчүн. Мынакей, мен анча мынча көрүп, анча мынча көрүп атам. Просмотр бүгүн 13 просмотр болду менде, ошону уже ар бирине төлөп берип атат. Дагы жети просмотр кылсам, менин количеством бүтөт. Максимум 20ны гана көрө алабыз. 20 видео көрө беребиз, бирок ошол 20 гана төлөп берет да, мындайча айтканда. Анан за просмотр флоу, бул дегени жанагы шортс видеолор бар го, ошол сыяктуу. 40 видео көрсөк болот, 20 рубль болот. Бул дагы 0,5тен төлөп берет, 20 рубль болот. Мен азыр уже 26ны көрүп койдум. За лайк 1 рубльдан төлөп берет, 20 лайк басканга болот, 20 рубль болот бул дагы. Анан комментарий кантип аткарышты, мен сиздерге азыр көрсөтүп берем. Мындай кылабыз: могул жерде тематикалар турат. Мисалы, мына тематика, мына «Животные» дегенди бассак, бул просмотр видеого кетет. Бул жагы животныйдан, мисалы, азыр бизде канча видео бар эле? 13 просмотр бар, 13 просмотр бар. Ушул жерден бир видео көрөбүз. Азыр мен токтото турайын. Жок, видеону могул жерин жандырабыз биринчи. Жандырып туруп, мына 1 иксти 2 икс кылып койсоңуздар, тез, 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 тез көрөт да. Лайк басканда могул жерди басабыз. Мына, үч болуп калды, көрдүңүздөрбү? Бул лайк басылганы. Ылдыйраак жылабыз да, мына «Ваш комментарий» дегенге комментарий жазып коебуз. Мисалы, эмне деп элдер жазып атат? Эмне боюнча видео болуп атат? Утка боюнча болуп атат. Уткабы? «Очень много» деп жазып коелу. Все, мынаны «Отправить» этип коебуз. Биз комментарий жазган болуп калдык. Мына, уже эки ишибизди аткарып бүттүк. Эми мына видеону аягына чейин көрүш керек, өткөрүп бербеш керек, жылдырып бербеш керек. Мына видео өзү бүтүп токтогондо, андан кийин кийинки видеолорду көрсөңүздөр болот. Мынакей, достор, бүттү. Бул бүткөндө ушундай болуп калат. Кайрадан мына «Заработать» дегенди басып көрсөк, мына 14 видео болуп калды. Биз 13тү көрдүк беле. Ушинтип көрө бересиздер. Ал эми флайды могул жерден көрөсүздөр. Флайга киребиз. Бул жерде максимум 15 секунд көрөбүз. Бул өзү 15 секунддук эле видео болот экен. Бул жакта шортс видеолор. Мына, кааласаңыздар, 1 иксти 2 икске коюп койсоңуздар болот. Бул да делечи. Мен видеолорду ушинтип эле көрүп атам. Өткөрбөй көрүш керек. Анан узак убакыт бою болуп кетпесин, зеригип кетпеш үчүн 2 икске койсоңуздар, тез, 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 тез эле болуп кетет да. Мына, бирөөнү көрүп бүтөбүзбү азыр? Бирөөнү көрүп бүткөндөн кийин, мына «Следующий видео» дегенди көрөбүз. Следующий видеону көрүп, следующий, следующий деп бир күндө 40ты көрөсүздөр. Ошого 20 рубль төлөп берет, комментарийге төлөп берет. Мына, кийинки «Следующий видео» деп дагы көрө беребиз. Могул жакты көрө беребиз. Бул «Заработать» деген жерди көрсөңүздөр, уже флайыбыз жылды. Ушинтип эле иштей бересиздер. Ал эми акча чыгарыш үчүн бул жерди басабыз, баланстын үстүн басабыз. Могул жерде ылдыйда турган, на проверкада турган акча чыкпайт. Биздин азыркы видео көргөнүбүз, лайк басканыбыз, комментарий жазганыбыздын акчасы ушул жака проверкага кетет. Проверкадан текшерилип бүтүп, баары туура болсо гана бул основной баланска өтөт. Основной баланска өткөн акчаны сиздер чыгарсаңыздар болот. Азыр мен чыгарганды көрсөтүп берем. Бул азыркы учурда 3 күн, 4 күндө өтүп атат основной баланскачы. Күнүнө задание аткара берсеңиздер болот. Бунун акчасы Йобит биржага чыгат. Ссылка коюп коем описанияга, ошол аркылуу киресиздер. Йобит биржага киргенден кийин «Войти» кылып, регистрация кылып, «Войти» кылып киребиз да. Ошондо мына «Баланс» деген үстүн басабыз. Баланстан кийин могу поискке, мына поискке англисче WRUB деп жазасыздар. Мына, WRUB деп жазганда, менде азыр кечээ чыгарган 218 бар, берки жактан да көрсөтөм. Могу плюсту басасыздар. Эми муну адрести скопировать этесиздер. Мына, копировать этип алып, бул жака келебиз. Мына, кечеги 218 чыгарганым азыр турду, көрдүңүздөр. Эми бул жерге «Ваш адрес» дегенге азыркы копировать этип келгенди коебуз. Андан кийин сумма 484, жерге жазабыз, 484 деп жазабыз. Андан кийин мына «Вывестини» басабыз. Менде бир сутка боло эле экен. Бул акча чыгарганга бир суткада бир эле чыгарса болот да. Муну баскандан кийин бизге «Телефон номер привязка кыл» деп сообщение келет. Ошо көк турган ссылканы басасыздар да, телефон номер жазасыздар. Телефон номерге код келет, аны жазасыздар, телефон номер привязка болот. Андан кийин кайрадан ушул иш аракеттерди аткарсаңыздар, номерге код келет акча чыгаруу үчүн. Ошол кодду жазсаңыздар, моундай болуп кетет. Бул жактан сразу түшөт Йобитке, бул жака сразу түшөт акчасы, 2 мүнөттө, 1-2 мүнөттө түшөт. Мына, бул жака түшкөн акчаны оңой эле чыгарып кетсеңиздер болот. Кантип чыгаруу видеосу мен описанияга жүктөйм, ошону көрсөңүздөр, кенен түшүндүрүп айтып бергем Отидо кантип чыгарып алуу боюнча. Ошондуктан азыр видео аябай узак болуп кетти. Баарыңыздарга ийгилик. Ким катталган болсо, мага комментарийге «Катталдым» деп жазыңыздар. Любой суроо болсо, Телеграм юзернейм жазып коем, ошол юзернеймге жазып кайрылыңыздар. Рахмат.